Эмнеге тияка алып кетпейсиңер иштегенде? Могул азыр мындайдан канча бар эмеде? Бирөө эле. Бирөө эле? Бирөө эле. А недоношенный де 25-жылы канча операция кылдыңар? Недоношенный 25-жылы бир айга чейин бешөө экен. Бешөө экен. Бешөө. Могул керек да ошого. Эндоваскулярный. Ошо керек да могуга. Ал жерде өзүнүн нелери бар, кроваттарычы. Жок, могу кровать ушул кайра азыр ремонтко киргенден кийин ушу иштейби же иштебей калабы? Иштейт. Жок, момундай состояние мененби? Карачы, могу мусорду биякта эмне? Разве так можно? Могу лампаларды кайра коесуңарбы? Коебуз. А эмнеге мындай жатат бул лампа? Мына инструмент сурайбыз биз. О, инструмент чаңдап жатат. Могу ранорасширитель, өзүңөр билесиңер, канча турат. Мына ручка зонд турбайбы бул? Эй, аортальный канюля, булардын баары акча да. Это как такое может быть? Детям ранорасширителей вы же ваши не могли найти. Биякта жатабы булар? Эмне инструменттер? А эмнеге биякта жатат? Жок, кой туруп, бул эмнеге жатат? Лепешкалар дейт, они же миллион стоят. Почему мындай отношение? Акчабыз каяка жетет? Бул сиз бизге Минздравка келгенсиз, турникеттин жанына эмне маселе менен келдиңиз эле? Көп ооруп, ооруп. Көргөндө бияктагы врачтар албай койду беле, эмне дешти эле? Тиги алабыз дешкен, кийин алабыз Кийин алам, неврологко текшергиле деппи? Ооба. А кандай ошо дорожный Анткени сатурациясы бул жерде 90, 93, 94 болуп атат. Там со стенозом легочной артерии, дефект межжелудочковой перегородки, дефект межпредсердной перегородки, ооба. Ооба. Сатурация жакшы болуп атат, сатурациясы. Нет, они почему пришли к нам в Минздравка? Это связано неврология. Мен ылдый жактан педиатрларга жөнөткөм, детский немелерге. Консультация кылгыла, көргүлө, если что, давай операция кылалы деп. Но они посмотрели, сказали, неврологию надо проверить депчи. Проверили? Почему биз ошо биздин уровеньге чейин келди Минздравка? Почему на своем уровне нельзя было решить, госпитализировать, консилиум кылып жаткызып? Когда вы планируете ее оперировать? Немеде, кийинки жумада. 8-майда Садыр Нуркожоевич бияка келип, силерге эхо аппарат менен стерилизационный ды ал деген. Кана ошо эхо аппарат? Стерилизационный эхо аппарат немеде. Пойдемте, сейчас эхо аппарат силерге реанимацияга койгула деген, жаңы эхо аппаратты. Жаңы эмес. Ну хорошо, азыр канча аппарат бар? Бир эле аппарат бар. Силерде ошондо деген эхо аппаратты алгыла деп айтпады беле? Алган эмес. Алган эмеспиз. А эмнеге алган эмессиңер? Сиз директорсузбу? Жок. Туруң. Акча жок да, биз ошол бир Акча жок, кое туруңуз, акча жок. Кардиологиядан. Сиз угуп турсаңыз, сиз угуп турбайсызбы? Эхо жок деп атат. 25-жылы сизге 180 миллион биз бөлүп бериптирбиз. 16 миллионду обратно неосвоимый деп бербедиңерби? 16 миллионго эхо аппарат алсаңар болот беле? Болот беле? Жок, 25-жылы. 255, 56 миллион сом бизге мамлекет берген немегечи, аппаратура алгыла деп. Биз уже тендер өтүп, азыр уже поступление болуп. Жок, могу жарым жылдын ичиндеги реанимациядагы эхо аппарат барбы? Бар. Экинчи этаждан алып чыгасыңар баягы эле. Жок, эч баягы, получается, то, что говорил президент Садыр Нургожоевич, министр айткан нерсе жасалган эмес, правильно понимаю? Аппарат алыңар. Акча жок болсо, каяктан алабыз? А 16 миллионду кайра силер возврат кылып атпайсыңар бизден, неосвоимый бюджеты деп. 25-жылы силерге 180 миллион бөлүнгөн, 16 миллионду силер обратно. 180 миллион эмес, 256 миллион бөлүнгөн бизге аппаратурагачы. Ошонун баарын биз сатып алдык. Азыр уже поступление келип атат, өткөндө. Майдан бери в течение 8 месяца вы эхо аппарат ала албай атасыңарбы? Ала албай атабыз. Эмнеге ала албай атасыңар? Акча. С чем связано?